Манас ФМ-дә автопортрет тутырусы. Бардыңыздарга жайкы салам дейли. Биздин Манас радиосунун эң сүйүктүү угармандары. Кичинекей жайкы тыныгуудан кийин автопортрет токторусу кайрадан сиздер менен жана ошондой эле Денса 2 эксклюзивдүү ырдан кийинки бүгүнкү эфирибизди баштамакчыбыз. Микрофондо Шайыр Бакытбекова жана Жомарт Шайдулдаев. Ал эми эгерде сиз көйнөгүңүз батпай, көлөмүңүз жакпай жатса, сизди бийге чакыра турган адам бар экендигин айтат эле. Ал эми ал адамды биз бүгүн эфирге чакырганбыз. Бүгүн конокто биз бүгүн атайын Чыңгыз Альберт Тим тоонун десек да болот, командасын десек да болот, мүчөсү жаңы хиттин ээси десек да болот, Эрмек Маматов өзү айтмакчы, жөн гана Эрма десеңиздер деле болот деп бүгүн биз менен 1 саат эң сонун маанайда жакшынакай маек куруп бермекчи. Саламатсызбы? Саламатчылык баардык угармандарга. Саламатсыздарбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы, жакшы. Күн ысык, бирок маанай жакшы. Маанай жакшы. Негизи эле сизге ысык жагабы, жай жагабы же кыш жагабы дейинчи? Жай жагат. Мени үйдө бир тамашалашып баары эле чал деп коюшат. Анткени баягы бир жерден суук кирип эмне болсо баттан сезем да. Ошон үчүн аябай жылуу жүргөнү жакшы көрөм. Жайдын күнү жеңил кийинип жаз жай негизи жагат мезгилдер. Демек жайында жыргап атырсыз э? Жыргап атам, ысык жагат. Эң сонун эми негизи эле автопортрет уктуруусунун тематикасы тууралуу тааныштыра кетсек, атайын келген коногубуздун жалпы эле өмүр таржымалы десек да болот. Негизи эле кайсыл жактын кулуну, каякта туулган, каякта чоңойгон, балалыгы каякта өткөн, чыгармачылыкка кантип келип калган, эмне себептен радиого келип калган деген сыяктуу ошонун баардыгын бүгүн угармандарыбыз менен бөлүшүп, төкпөй чачпай айтып бересиз деген ишенчтебиз. Эми негизинен микрофон сизде. Угармандардын кулактары жана биздики сизде. Рахмат. Өзүм жөнүндө эгер кыскача айтайынбы же баягы кичи кезимен башынан баштап. Негизи Жалал Абад облусунун Майлы Суу шаарынын кулуну болом. Ошол жерде чоңоюп өскөм, мектепти бүткөм. Баягы чыгармачылыкка, музыка жаатына айтсам апакем себеп болуп калдыбы же ошо бир негиз болуп калды. Бир немец улутундагы аял квартирасын сатып кетип атып, үйдө пианино бар экен. Ана ошо пианиноны сатып алып кал десе, анан апакем бул аябай чоң, оор экен. Орунан чында жылдыруу 5-6 киши жылдыра албайт да. Анан ошону айла апам албайм, коюм, мага кереги жок буюм деп анан ошо немец улутундагы аял 10 сомго сатып алып койчу деп. Бул 93 бекен же 94-жү жылдар болчу да. Анан 10 сом деле чоң акча болчу негизи ошондо. Анан апакем алыптыр, ошо 10 сомго алып, анан 3 айдан кийин ал пианино 600 сомго чыгыптыр. Май анан апам баягы мен ойноп биртке эмне кылганым, баягы музыкаларды терип атканым байкап калып, анан уже сатпайм деп калыптыр да. Анан биринчи этажда Петр Семенович деген мугалим бар эле, аккордеондон берген музыкалык мектепте. Анан ошол чакырып калат, балаңды бер, балаңдын баягы музыкалык эмнеси бар экен, жөндөмү бар экен, мен угуп атам, баягы ноталарды терип ойноп атат деп. Анан ал чакырып алып барып фортепианага баргам негизи башында. Анан өзүм кичинекеймин да, аккордеондон башым караңгы чыгат, боюм да кичинекей мектепте. Анан эки жумадан эле фортепианода ойноп кийин аккордеон берсе, ошо аккордеон окуп жүрө бергенмин да. Бирок чынында аккордеонго кызыккан эмесмин. 5 жыл бурун аккордеонду окуп, баягы кызыл дипломум бар. Аккордеон 2099-2000 биттим, ошондон бери аккордеон кармап көргөн эмесмин. Чынында. Бирок ошол негиз болуп, мектептерде кийин баягы конкурстарга чыгып, баягы балдарга катышып калып, ырдап, ошонун артынан 2004-жү жылы улуттук биринчи каналда Сделано в Кейджи деген баягы Фабрика звезд сыяктуу бир проект болгон, реалити баягы телевизионный проект болгон. Анан ошого келип катышып, досум экөөбүз келгенбиз. Анда дагы мындай история болгон. Досум ушундай Бишкекте конкурс болуп атыптыр, катышалы десе, мен маани бербей койчу, кайдан ал Бишкекке, биз качан жетмек элек деп. Анан досум зордоп алып келип, досум өтпөй калып мен өтүп кеткенмин да. Ошентип калып калып, анан бир ай кой ташта баягы немесин өткөнбүз, курстарды өтүп, телепроект болуп финалга чыгып, ошонун артынан анан чыгармачылыкка катышып калгам да.
Эң сонун. Эми ал чыгармачылыктын эң негизги жана башындагы башталгычтарында же болбосо ошол уландыларында сиздин көңүлүңүздө калган же болбосо мындай жашооңузда эң эстегенде мындай эң кандай десем жакшы эмоцияларды чыгара турган болобу же сиз такыр унуткус болобу кандай окуялар болду эле? Чыгармачылыктын башында көп эле окуя болду. Мен негизи проектке катышып, проектте финалист болуп чыгып, анан шаарда мындайча айтканда жалгыз калып калгам да. Проекттин продюсерлери квартира таап беребиз, жумушка орноштурабыз, азыр 1-2 күн коётур деп анан мен баягы студент балдардын үйүнө барып жайгашып, баягы квартирадан да жок, чөнтөгүмдө 5 сом акча жок, апама чалып баягы айта албайм. Ушундай болуп атат депчи анан жөө жүрчүмүн шаарда КТРКга жетиш үчүн тиги Восток 5тен тиги жакты көздөп жөө барып баягы жарым жылдай көчөдө калып калдым да. Жакшы күндөр көп болду. Баягы кийин кафеге орноштум, кафеде ырдап калдым, ал жерде көп эле учурлар болду. Анан эң кызык учур болсо баягы Тамашовун президенти Эрмек Нурбаев менен болгон кызыктуу учур болгон. Көлдө бир корпоративде иштеп калганбыз, анан Эрмек Нурбаев бир конкурс жасап 3 кызды чогултуп анан баягы кийимдерди заказ берсе, кайсы кийимди заказ берсе ошону алып келет депчи. Анан мен ошол аялдардын жанында отуруп калган экен. Россиядан келген бир аял келип эле менин үстүмдөн көйнөгүмдү чечип, бут кийимди чечип, шымымды да чечип, мындайча айтканда ички кийим менен калгам да. Анан эми оюн деп жакшы эле отургам. Анан туруп туруп эле аукцион кылып туруп ошол кийимдин баарын сатып салып атып, эң кызыктуусу ошондо болгон. Анан Эрмек баягы конкурс бүтүп, Эрма канча болчу, кийимиң канча болчу, мынысы канча, мен ошо акча 400-500 долларга сатылып кетти баягы аукцион болуп атып. Рубашка 100-150 долларга, ремень баягы кур кемеримди Ырыскелди Осмонкулов сатып алган 100 долларга чейин сатып алган. Ушундай кызыктуу оюн болуп кеткен да. Анан эртеси келип Ырыскелди байке сурап, баягы Эрмек алдагы куруң канча болчу, чынын айтчу, Дордойдон 110 сомго алгам десем, баягы жаңы жылдык корпоратив болчу. Анан Эрмек Нурбаев да келип, Эрма ушундай эми оюн кызып кетти, көрдүң го канча болчу, эми рубашкаңды ачык эле айт, эсептеп берейин деп, анан 100 доллар мага берген. 100 доллар берип анан баягы баары оюн зоок болуп атып отурам онтипчи. Анан байкасам баарын сатып атат. Анан туфлимди алып калайын деп туфлимме 1000 сом берип өзүм сатып алгам туфлимди. Ушундай учурлар болгон. Бирок баягы коноктордун баары келип куттуктап, жаңы жыл менен баары көйнөгүмдү, шымымды, баарын курдан башкасы баары кайткан да. Эң сонун болгон турбайбы? Негизи эле билбейм, өзүңүзгө дагы эмоцияларды алып, азыркы акчаңызды да алып, кийимиңизди алып, 100 долларын сурап жүрөт. Анткени мага кийимдин баарын кайтарып коет. Анан тамашалашып көргөндө эле качан бересиң карызды деп коет. Эң сонун, ушундай жакшынакай маанайда угармандарыбызга дагы өзүбүздүн даректерди эскерте кетели. 0705-00129 сандарына өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды, куттуктоолоруңуздарды жиберсеңиздер, түз эфирде өз дарегине жеткирмекчибиз. Жана ошондой эле бүгүнкү коногубуз менен кызыктуу маек курмакчыбыз. Ал эми биздин иштуктарыбыз Бишкекте 102.9, Нарын жана Чопон Ата шаарларында 93.7, ал эми Таласта 88.1 иштугунан уга аласыздар. Мындан тышкары биздин Facebookта жана YouTube'da онлайн түрдө көрүү мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эми Эрмек байке, бүгүнкү негизи эле күндүн күнөөкөрү болгон дейбизби, ырыңызга кайрыла турган болсок, Dance аттуу ырыңыз азыркы учурда хит болуп келе жаткан мезгили десек дагы эч жаңылышпайбыз. Мындай билбейм, эми кыймылга чакырат да кишини. Ал ырды сөздөрүнө көңүл бурсаң деле, бурбасаң деле, негизи музыкасын угуп баштаганда эле адам же башы кыймылдай баштайт, же денеси кыймылдай баштайт дегендейчи. Эми ушул ырдын тарыхы тууралуу, сөзүбону, автору деген сыяктуу. Ырдын тарыхы эми баарыңыздарга эле белгилүү болгон 10-чу композитор Чыңгыз Алиевке таандык. Биз ошол Чыңгыз менен буга чейин баягы көп кино тасмалар боюнча иштеп калганбыз да. Баягы Апамды издеп биринчисинде, анан Көк бөрүн тартылып атканда ошол саундтректерди Руслан Акундун негизи бүт эле киноларына киного саундтректи Чыңгыз Алиев жазат.
Ошол мен Руслан дос балдарым болот, алар менен иштеп жүрүп, ошо саундтректер боюнча иштеп, ошонун артынан таанышып, анан ошо Чыңгыздын баягы өтө жөнөкөйлүк, тактык баягы, биз ошол жактан аябай бири бирибизге шайкеш келиштик да, бири бирибизди аябай жакшы түшүнүп, ошонту иштеп иштеп келат эле. Анан командага иштейин деп сунуш болуп, мындай иштеп калып, анан баягы репертуар баштаганда биздин максатыбыз 7-8 ыр ушундай шаңдуур жазалы деген неме максатыбыз бар да, ушундай баягы өзүбүзгө максат коюп койгонбуз, шаңдуурлар болсун депчи. Анан ошондо бул бүт идея, бүт клиптин идеясы, бүт баары Чыңгыз Алиевге таандык. Эми конечно биздин Чыңгыз Альберт тимде көп мындай маселелерди бирге отуруп эмне кылабыз, бирок ырдын сөзүнөн обонуна чейин, баягы аранжировканын структурасына чейин бүт Чыңгыз Алиевге таандык. Ал жагынан мен бүт баягы Чыңгызга ишенем, менден болгон аткарып коюш болду. Жакшы, ошол клипте байкай турган болсок, ал жакта кичинекей балдар дагы билип атат, чоң эжелер, байкелер деги эле шоу бизнестеги адамдарды да байкасак болот. Ошол клиптеги адамдарды кантип тандадыңар? Кастинг өткөрдүңөрбү же балким ушул жакшы билейт, ушунун күлкүсү жакшы же ушунун харизмасы жакшы деп тандоо негизи эле кандай жүрдү? Тандоо болду. Ооба, анткени башында эле Чыңгыздын идеясы болгондо, баягы денс дегенде биз көз жумганда эле баягы тойдо катыра бийлеген кишилерди элестеткенбиз да. Баягы биз ойлогон кишилерди кээ бирин таппай калдык. Баягы ютубту ачсаң эле танцы деп, баягы бий десең эле катыра бийлеген кишилер болот го, ошону эле көрсөткүбүз келген да. Stylish KG деген бул продакшн группа бар, инстаграмдан байкасаңыздар керек, алар организация боюнча клип тарткан боюнча көп жумуштарды аткарат. Биз ошолорго тапшырганбыз, тапшырма берилгенде алар өздөрү кастинг жүргүзүштү. Анан биз дагы өзүбүз жактан өзүбүзгө жаккан кишилерди жана бийди ошо катыра бийлей ала турган кишилерди тандаган аракет кылдык. Негизи ошо Stylish KG өздөрү кастинг өткөрүп тандашты. Да ошол бичилерге сен момундай бийле, тигиндей бийле деп үйрөттүңөрбү же өзүлөрү каалагандай бийлешти? Жок, жок, бийди үйрөткөн жокпуз. Бизге ошол баягы профессионал бичилерди да чакырган жокпуз. Биз баягы кастинг жарыялаганда дагы ушул болгону катыра, өзүн баягы эркин сезген, тойдо кандай сезсе, баягы жашоодо кандай жүрөгүнөн музыканы сезип бийлей алган кишилерди эле чакырдык. Эч кимге эч кандай бийди айткан жокпуз ошол. Эми социалдык тармактарга атайын келген смс билдирүүлөргө көңүл бура турган болсок, эң биринчи эле ушул клиптен алыстабай туралы, клипте эмне себептен өзүңүз жоксуз дейт. Ошол суроону күткөм мен, ал суроо боюнча кечээ командабызга дагы айткам. Баягы кечээ сиздер менен жазышканда видео форматта болот дегенде эле мен группага жаздым да. Биз негизи баягы клиптен клипке акырын түзүбүздү ачып эмне кылалы дегенбиз да. Атымды да ошол себептен өзгөрттүм, Эрма деп. Анан эми баягы өзүмдүн нугу менен кете берет экен. Баягы клипте башында эле өзүм тартылбайтмын деп чечкенмин да. Болгону бийлерди эле көрсөтөбүз депчи. Анан демек сиздин пландарды биз бузуп салган болуп атасызбы? Андан кийинки нерсе, кийинки сурообуз Ильяз деген колдонуучубуздан экен. Эмне себептен азыркы учурда той ырлары көбөйүп жатат дейт? Бул жерге кичине тактоо киргизип кетели, сиздин ырыңыз мындайча айтканда той форматына ылайыкталып жазылып эле же жөн гана жаштар билесе бизге жетет деген максатпы? Тойго биз тойго өтө деле ориентир жасабайбыз. Биз болгону баягы маанайга жараша заманбап, анан биздин кыргыздын менталитетине да жакын болчу да ырларды да. Анткени алып эле баягы өзүбүзгө жаккан ырлардын деле баарын ырдай берсек да туура эмес болуп калат да. Анткени биз угармандарга жеткиликтүүрөөк болсун деп мен ойлойм. Денс бул бүтүндөй эле мындай той ыр эмес. Бул болгону жакшы маанай үчүн шаң көтөрө турган ыр деп ойлойм да. Той демекчи, биздин whatsapp номерибизге келген дагы смс билдирүүлөргө, угармандардын смс билдирүүсүнө кезек берели. Аягы 55-59 менен бүткөн угарманыбыз жазыптыр. Тойлорго чакырса барасыздарбы дейт, анан канча акча аласыздар дейт, сыр болбосо деп жазыптыр. Эми эл үчүн кызмат кылгандан кийин албетте, жок деп эч качан айтпайбыз, элдин астында кызмат кылабыз.
анан азыр жаңдан эле чыгармачылыкты жандандырып келетам. Буюрса алдыда чоң пландар бар. Анан азырынча мынча сом деген бая менде ставкам жок. Ставканы негизи көңүлгө жараша азырынча. Азырынча көңүлгө жараша, анткени команда бар. Баягы аша чаппайын, эми буюрса алдыда коюлган максат бар, ошолорго жетип, баягы шоу бизнестин жогорку деңгээлине жетип, эл таанып билгенден кийин ошол убакта өзү таразаланып, баягы суммасы да чыгып калат деп ойлойм да. Анан команда деле бар, команда негизи баягы өзүнүн расходдорун эсептеп, жасаган жумуштарына жараша, популярдылыкка жараша деп ойлойм. Кийинки угарманыбыз негизи эле коногубуздун бүгүнкү күндө үнүн дагы баалагыбыз келип жатат. Денсеринде болгону мага кайталуу иретинде сезилди ырлар. Эми өзүнүн жандуу үнүн дагы уксак болобу деп Жумабекова Аяна дейт. Угабыз, буюрса. Угарманыбыздын суранычын аткарып, түз эфирде ырдап бербейсизби? Азыр. Анда биз өзүмдүн эле репертуарыман ырдайын. Буга чейин баягы Мурас деген кино тасмасына жазылган саундтрек болчу. Баарыңыздарга белгилүү, азыр жаштар арасында чыгып келаткан Тамга. Тамга менен дуэт ырдаганбыз. Мен ошол ырдан өзүмдүн партиямды ырдап берейин. Адиличаныңа аманат, арзып чалган дүнүгө, азиз жан дүйнө сабалап, адамга аздык дүнүгө, алдамалынан тартып азабулан, жарты таза ыйман, жаңылган гана жан, жаңылган гана жан. Адамыңа дегенде жаны сатылып, курнамыз кастыга батынып, кыйнаган согушум, кыйнаган согушум, неге, неге, неге? Адамыңа дегенде жаны сатылып, курнамыз кастыга катынып, ыйлаган согушум, кыйнаган согушум, неге, неге, неге? Ошол өзүмдүн бул ыр негизинен эле бул ырды деле албетте азыр дал ошол Мурас тасмасынан кийин негизи эле баардыгы ырдап калганы. Бул да ыр тааныш болсо керек. Чыңгыз Алиевке таандык, сөзү олону. Жакшы. Чыңгыз Алиевдике. Баракелдеп үнүңүзгө береке дейли. Ырдаганды билет экенсиз эми биле бербейсизби деп коёбуз. Билегенди билесизби деп суроо бергим келип атат. Өзүңүздүн ырыңызды эметкенде эле, ырдап өткөндө эле билеп атканда колубутуңуз, ийни башыңыз калтырап, баягы чекеңизден, мурдуңуздан, көзүңүздөн тер чыккыча билейсизби? Билейм. Жакшы маанай болгондо билейм, жакшы достор менен тойлордо билейбиз, буюрса билеп эле жүрөм. Эми алдыда ошол негизи эле кандай максаттарыңыз, кандай кыялдарыңыз бар жеке жана албетте команда менен? Команда менен пландарыбыз көп, буюрса баягы баардыгын ачыкка чыгаргым келбей турат. Азыркы жакынкы учурдагы планыбызды айтсам, жүзүмдү көргөзүп салган эле жетет деп коёбуз. Азыркы жакынкы эмнеде буюрса үчүнчү ырыбыз даяр, азыр ошо клиптин үстүндө иштеп атабыз. Буюрса мына августтун аягына чейин клип дагы даяр болот. Буюрса сиздердин Манас радиосунан дагы аркы жумаларда презентация жасайбыз. Буюрса албетте жаңы ырыбыз даяр болгон. Алдагы сизге таандык болот. Ооба. Чыңгыз Алиевдин калемине таандык, мен аткарымда Хабиби деген ыр, буюрса. Жакшы. Сонун чыдамсыздык менен күтмөкчүбүз. Алырыңардагы сөзсүз түрдө 102.9 жыштыгынын бардык угармандары күбө болот десек эч жаңылышпайбыз. Эми алдыда болсо атайын Бал суруу аттуу рубрикабыз бар. Ал кандай рубрика десеңиз, кичинекей бөбөктөрүбүздөн келген атайын суроолор. Эми алардын суроолору негизи эле бизге дагы кызык. Сизге да кызык болсо керек, чын жана так жооп берем деп сөз бериңиз э башынан. Аракет кылалы. Мына эмесе биринчи суроого көңүл буралы. Көңүл буралы эмес, кулак буралы. Кандайсыңар? Менин атым Адилет. Силер деген бир күнү кыз болуп ойгонуп калсаңар, биринчи эмне кыласыңар? Түшүнүктүү э?
кыз болуп калсаңар эмне кыласыңар дейт. Бир күн эртең менен ойгонуп кыз болуп калсаңар эмне кыласыңар дейт. Шок болмокмун. Кыска нуска, э? Экинчи суроо. Менин атым Темирлан. Эмнеге күндөн май чыкпайт? Эмнеге күндөн май чыкпайт? Эмнеге күндөн май чыкпайт? Логикалык суроо же кандай? Ошондой болсо керек мүмкүн. Эмнеге күндөн май чыкпайт? Анткени күндүн температурасы аябай чоң да. Ал жерде май эрип кетет. Жакшы. Кийинки суроо. Менин атым Кадиша. Момпусу жакшы эле курч жакшы. Кайра бир жолугам. Менин атым Кадиша. Момпусу жакшы эле курт жакшы. Курт жакшы дейби? Момпусу жакшыбы эле курт жакшыбы дейт. Курт жакшыбы? Мен шириндикке негизи жокмун. Курт жакшы. Кийинки суроо. Саламатсыз ба? Менин атым Чече. Май чөнтөгүңүздө канча акча бар? Азыркы учурда чөнтөгүмдө $200 анан 2000 сом бар. Жакшы. Кийинки суроо. Менин атым Жумагүл. Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада? Кыргызстан канчада дейт. Эң оор суроо болду окшойт. Азыркы жылды айта турган болсок, азыр 2019 жыл. Эгемендүүлүк 1991. Математикаңызды текшерели. Демек? Кыргызстанга. Сиз кандай түшүнүп алдыңыз? Мен баягы бизге чейинки заманга чейин кыргыздардын жаралган эмнеси. Ошол жакты ойлоп атпаймынбы? 2019-дан 1991 кемитсек канча калып калат? 28. Инсанын кийинки сурообуз. Салам, менин атым Чыңгыз. Акыркы жолу кимге эмне белек бердиңиз эле? Акыркы жолу жакында эле балама велосипед белек кылдым. Акыркы белектер ошол. Кийинки суроо. Менин атым Эмир. Кыздар эмнеге юбка киет? Кыздар эмнеге юбка киет деген суроо болду. Балдардан айырмаланып туруш үчүн. Менин атым Айдар. Менин сизге суроом бар. Сиз президент болсоңуз эмне кыласыз? Мен президент болсом негизи баягы платформам чоң. Биринчиден ушул маданиятыбызды көтөрүп, анан билим берүү тармагын өзгөртмөкмүн да. Кандай жолдор менен деп суроо эле кол, э? Ал жак уже чоң болуп келе. Акыркы сурообуз болду. Эми угармандарыбызга эскертип, албетте WhatsApp кызматтарыбыз 0705001029 жана ошондой эле Instagram, Facebook, YouTube'тан дагы өзүңүздөрдүн каалаган смстериңиздерди да жиберсеңиздер болот. Медиа Манас KG порталы аркылуу. Сизге эми чыгармачылыкты сүйлөштүк, сиздин баягы ырларыңызды сүйлөштүк. Үй бүлөңүз тууралуу айта кетсеңиз. Же болбосо жөн эле эл алдындагы Эрмек Маматов кандай жана үй бүлөдөгү Эрмек Маматов кандай? Эл алдында баягы мүнөздөмөбү же кандай? Мүнөздөмө десек деле болот. Негизи эле эл алдында сиз өзүңүздү башкача элге мындай презентация кылып, үй бүлөдө башкачасызбы, же болбосо үй бүлөдө кандай болсоңуз, үйүңүздө кандай болсоңуз, эл алдында деле, досторуңуздун алдында деле, же көчөдө деле ошондой эле жүрөсүзбү? Негизи дайыма бирдей эле жүргөн аракет кылам. Үйдө болгону баягы балдарды тарбиялоодо биртке өзүм баягы койгон талаптарым бар. Балдарга катуураак тарбиялаганы аракет кылам. Негизи жашоодо азыр көрүп турганда кандай болсом ошондой эле, мен үйдө деле ошондой ачык дайыма баягы шамдагай жүргөнү аракет кылам. Үйдө тамак жасайсызбы? Анан эмне тамак жасаганды билесиз дейин деп сурайын деп атсам, жок деңиз. Тамак негизи баягы кичи кезимде бизде үй бүлөдө кыз жок болгондуктан баягы көп эле тамак жасап, камыр журуп, 11 классты бүткөнчө эле баягы базарга барып продуктун баарын өзүм кылып жүргөм. Соодага негизи жакынмын. Анан
тамактан балким ошондо тажап калганымды, баягы кухняга киргим келбейт да, мен жумуртка азыркы тапта жумуртка куруп баштасам андан ары кетип каласың. Баягы кухняны таанбай каласыңар да, бомба түшкөндөй болот да. Жумуртканы таппай каласыңар. Жумуртканы таппай каласың, ошон үчүн тамак жегенди жакшы көрөм бирок. Жакшы. Ошол эле Instagram колдонуучуларыбыздан Аскарбек Оморов дейт. Эң арзан сатып алган кийимиңиз жана эң кымбат сатып алган кийимиңиз кайсылар эле дейт. Ой, мен андай эсимде деле жок экен. Жанагы куруңуз эмеспи балким? 110 сомго сатып алган куруңуз. Ошол болуп калды окшойт. Эң арзан алып саткан болуп калыптырмын. 100 сомго алып ошондо 100 эсе кымбат саткан болуп каламбы? $100 сатылды. Жакшы. Кийинки суроо Салам Манас радиосу, Салам Автопортрет, Салам бүгүнкү биздин коногубуз дейт. Так. Негизи эле бүгүнкү чыгармачылыкта эмнени сиз көбүрөөк баалайсыз дейт? Чыгармачылыкта азыркы тапта баягы бул сахна өзү ыйык да, ошону сүйө билиш керек, ошону баягы жүрөгүң менен жасасаң мен ойлойм ар бир угармандын жүрөгүнө жетет депчи. Ошондуктан жасап аткан жумушка баягы жүрөк менен жүрөктөрүн ашып берилип өзүңүз негизи эле майын чыгара жасаган, бул сиз үчүн маанилүүрөөк. Маанилүүрөөк. Жакшы, сахна ыйык деп калдыңыз. Көпчүлүк ырчылар сахнага чыгардан мурда баягы үнүм жакшы чыксын деппи, жумуртканы ичип деген сыяктуу ушундай бир өзүлөрүнүн саналары, ыкмалары бар эмеспи? Сиз дагы сахнага чыгарда бир нерсе кыласызбы же эмне жол жоболор менен кантип чыгасыз дегендей? Андай учур болгон, ошо баягы айтып өткөндөй 2004-жылы Төбашыдан өтүп келатып, баягы суукта калып калып, лавина түшүпчү, анан ооруп калып, анан дос балам ушундай жумуртка деп жумуртка ичип биртке жардам берет. Бирок негизи жашоодо баягы биз кафеде иштеп жүрүп, 6-7 сааттан иштеп жүрүп, баягы тамагыбызга муздактай ичсек да туруштук берип калган. Туруштук берип калган, ошон үчүн андай нерсе жок менде. Болгону биртке распевка. Азыркы учурда кафелер дырдабай калган үчүн баягы үндү распевка жасап туруш керек болгон. Жакшы. Кийинки сурообуз негизи эле бул эми кандай айтсам адам катары болуп калат го дейм, эми чыгармачылыктагы эмес. Негизи эле өзүңүздүн эң жаккан сапатыңыз жана эң өзүңүзгө жакпаган сапатыңыз. Өзүңүздү башкача айтканда бир мактап, кайра бир жамандап коюңуз. Өзүмдү мактай албайм. Эми негизги сапатым баягы достукка бекеммин. Анан баягы пунктуалдык мен үчүн биринчи орунда турат. Бирок бүгүн кечиктим окшойт 5 мүнөт. Кечирим сурайм. Эми ал жакпаган сапатым баягы ачуум бат келет да, бирок кайра бат эле жазылып кетет. Жазылып кетип унутуп коем. Бат эле жарылып туруп жийилип коет турбайсыз ба? Эми атайын биздин мурунку конокторубуздан дагы калган суроолор бар. Мурунку коногубуз эскерте кетсек Сабина Оморжанова болгон. Анын кийинки конокко деп калтырган суроосу болсо, музыка сиз үчүн эмне деген суроо калтырган болчу. Ушул суроо көп жерде берилет. Эми баягы кандай десем так буга жооп бере албайсың да, бирок баягы жүрөктөгү сезимдерди негизи эле мен музыкадан баягы эргүү алам да. Мен жан дүйнөмдө чоң орду бар музыканы. Мен мисалы үчүн бул убакытка чейин 2010-жылдары баягы чыгармачылыктан кеттим, бизнеске кеттим, көп тараптуу жумуштарда иштедим. Бирок баары бир ушул музыка менен мен өзүм башка жумуштардан музыкада эргүү ала албадым да, ошон үчүн жүрөгүмдө чоң орун бар музыка. Анан бир баягындай определениеси жок деп ойлойм да музыкачы. Жан дүйнөмдөгү чоң орду бар нерсе бул. Сонун негизи эми муну азыр буга чейинки эфирлерде биз эфирдин соңунда берчүбүз бул коноктон конокко деп. Азыр берип жаткандыгым себеби эфирдин аягында бергенде коногубуз суроо таппай калат экен да. Анан сизге баягы эфирдин аягына чейин суроо ойлонуп турсун деп азыр берип жаткан. Кийинки коногубузга башкача айтканда суроо ойлонуп турат.
эми ойлонуу менен бирге эле ушул күнгө чейин мисалы ушунча билмейм чыгармачылыкта деле көптөгөн нерселерди көрдүңүз, өзүңүз айткандай баягы тамашоочулар менен деле жүрдүңүз, ырчылар менен деле, актёрлор менен деле. Ошонун ичинен негизи эле бүгүнкү күндөгү тенденция бар, баягы ырчылар туруп кино жаатына кетип калган, же болбосо кино жаатындагылар эми албетте бул сейрек кездешет, бирок ырчылыкка келген. Ушул нерсеге сиз кандай карайсыз? Мен түз эле карайм. Шоу-бизнес өзү негизи ар тармакта болуш керек. Шоу-бизнес деген чоң да бул спорт деле шоу-бизнеске кирет. Ар ким өзүнүн баягы талантын көрсөткөнү, мүмкүнчүлүк берген бул аренада. Ошондуктан түз эле карайм. Бирок баягы ошол нерсе колунан келсе жакшы. Анан келбей эле баягы элдин баары эле баратат го, элдин баары эле кылып жатат деген болсо, анда туура эмес болуп калат. Шоу бизнес темасынан алыстабай эле. Өзүңүздү мисалы үчүн шоу бизнесте аябай эркинсиз эткенсиз, шоу бизнесте кадимкидей эргүп алам деп айтып өттүңүз. Өзүңүздү кайсыл тармакта таптакыр элестете албайсыз? Мисалы үчүн таптакыр эле доктур боло алмак эмесмин деген сыяктуу. Сиз жооп берип койдуңуз. Бул доктур деген өзү апам медицина кызматкери, анан ошо кичинеден эле үйдө китептер бар, анан китептерди кармап калсаң ушул сен врач болосуң деген эмнеси бар да. А бирок менде баягы фобия деп коет го. Азыркы учурга чейин баягы эсим жоготкон учурлар бар да уколдон. Ошон үчүн врач деп айтканда мен мындай категорически өзүм элестете албайм доктур болуп. Демек фобияңыз дагы медицина жак болуп керек экен, э? А негизи эле ушул азыркы биздин шоу бизнестен сиз кумир туткан адам барбы? Кыргызстан шоу бизнесинде мен биринчи ошо кыргызстандыкын айталы. Эч качан бирөөнү кумир туткан эмесмин, бирок ушундай аябай сүйүп уккан аткаруучулар бар. Ырыскелди Осмонкулов, Гүлнүр Эжекебиз, Гүлнүр Сатылганова, Актан Исабаев, анан баарыңыздарга белгилүү ошол биздин убакта легендарлуу группа элес группасын азыркыга чейин сүйүп угам. Чет элдик ырчылардан баягы шоу бизнестен ала турган болсок, ал жактан кимдерди жакшы көрүп угасыз? Чет элден көп, аябай. Мен баягы айтып өткөндөй бир кишини кумир тутпайм да. Жакшы музыканы уккан аракет кылам. Мындай ырчылар көп. Эми мисалы үчүн биздин убакта Backstreet Boys деп аларды деле укчубуз. Брайан Макнайт деп баягы соул музыканын королдору бар, Стив Вандер деп. Азыркы күнгө чейин аларды угабыз. Негизи эле жакшы музыканы уккан аракет кылам. Негизгиси сизге жаккан музыка болсо, анын баардыгы сизге аткаруучусу деле, башкача айтканда аткаруучусу менен кошо жей бересиз, анын баардыгы. Анан дагы көбүнчө баягы лирикага жакынсызбы, же көбүнчө бийлеткен музыканы көрүп угасызбы? Негизи мурун ушул чыгармачылыкта жүрүп бүт эле лирика болчу менде. Лирикага негизи жакынмын, ошол себептен баягы лирика менен жүрө бербейин деп баягы командабыз менен ушундай шаң дурларды жазганы аракеттенип жатабыз да азыр. Бирок лирика сөзсүз болот, ал жакшы пландар бар лирикага дагы, буюрса жакшы ырлар жазылат. Жакшы. Эми азыр өзүңүздүн мүнөзүңүзгө байланыштуу суроо берип көрөлү. Мисалы үчүн бир нерсе жакпай калса, сиз аны кантип билдиресиз? Балким кабагыңызды бүркөп каласызбы? Кабагымдан эле билинип калат анын. Мен эмес, баары эле досторум, үйдө деле баары эле кабагыман эле билет да. Кабагыңыз бүркөлсө, демек бир нерсе сизге жакпай атат. Кабагымдан билинип калат го дейм, анткени мен мындай мимика жест менен эмне кылдым, ушу кабагыман эле барып үйдөгүлөр байкайт. Сиздин эми кайра сурооңузга кайрылалы, коноктон конокко аттуу рубрикабызды айтып кетпедик беле? Мен деле музыка, кийинки коногубузга мага музыка жөнүндө суроо болгон экен, а мен деле алыстабай эле ырчы сиз үчүн ким, же аткаруучу ким ал өзү? Ушундай суроо. Ырчы же болбосо аткаруучу ким? Аткаруучу десем туура болуш керек, э? Аткаруучу сиздин түшүнүгүңүздөгү ким десем? Сонун эми анан буга аткаруучу ырларды аткарган адам деп жооп берсечи? Жок, аткаруучуда бул определение бар да, аткаруучуга мындай эмне кылып жооп берсе болот.
Сиз анда жолун мен билем да. Анда өзүңүздүн аныктамаңызды бизге таштап коюңуз. Сизге да жазып коюла, анан кийин ошону жооп бердиби же жооп берген жокпу? Же тескерисинче эфир болгондон кийин сизге айталы. Мейли, эфирден кийин. Сиз туура же туура эмес деп коюңуз. Макул, эфирден кийин. Ал эми ошо убакыт учкан самолет демекчи, биздин дагы сапарыбыз карып бараткан мезгили. Сизге эркин микрофон дейли биринчиден. Биринчиден ушул чыгармачылыгыма кайра кайтып келип аттанып атканда ушу сиздердин колдооңуздарга чоң рахмат. Сиздер ушинтип чакырып бир сааттык убакыт бул радиодон аябай чоң баягы мүмкүнчүлүк биз үчүн. Ошол сиздердин жумуш мындай жасап жаткан жумуштарыңызда көп чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Жамаатыңыздар менен дайым ушундай ачык, баягы сиздерге кирип келгенде эле менин маанайым ушунчалык ачык болуп келди, анткени сиздердин аураңыздар ошондой экен да. Ошон үчүн сиздерге дагындай ачык баягы чыгармачылык көп көп ийгиликтерди карайм. Анан угармандарыңыздар дайыма көп болсун. Кыргыз элине кызмат кылып жүрө бериңиздер. А биз дагы ошону ушундай жакшы радиолорго сиздер чакырып турсун деп жаңы жанрларды жазганы, угармандарга жеткиликтүүларды жазганы аракет кылабыз. Баарыңыздарга рахмат. Албетте сиздин дагы жаңы чыгармаларыңыздарды, жаңы хиттериңиздерди дейли күтөбүз. Негизи эле жалпы Манас радиосунун жамаатынан сизге ыраазычылык билдирмекчибиз. Атайын алтындай убактыңызды бөлүп келип биз менен бир саат эми толук болбосо дагы угармандарыбыз менен жакшынакай маанай куруп бергениңиз үчүн. Сиздин дагы чыгармачылык жолуңузга ийгилик каалайлы. Дагы да эми эшикти көрүп алдыңыз, студия каякта экенин көрүп алдыңыз. Эшик ачык, ар дайым келип турсаңыз болот. Ырларыңыз дагы буюрса ар дайым биздин жыштыктарда жаңырып өзүңүз дагы кааласаңыз угуп коюп турсаңыздар болот. Чоң рахмат. Сиздерге да чын жүрөктөн даңгыр жол каалайбыз. Чыгармачылык жолуңуз дайыма шыр жүрсүн дейли дагы. Чоң рахмат айталы. Сиздер менен эки саат алкагында Шайыр Бакытбекова жана Жомарт Шайдылдаев болду. Албетте эмки шейшемби күнү угушканча сак саламатта туруңуздар дейли. Башканы коюп Манастык деп өзүбүздүн ураныбызды айталы дагы. Бүгүнкү эфирде жыйынтыктайбыз. Кайрадан угушканча сак саламатта туруңуздар. Саламатта калыңыздар. Манас ФМ'де автопортрет уктуруусу.